Бейиш нуру. Түндүк казы. Мыкты дене түзүлүшүнө ээ болгон шамдагай канаттуу. Ал балык абууга чыккан кезде эч бир балык андан качып кутула албайт. Атүгүл суунун астындагы акула да туткан ар бир экинчи балыгын качырып жиберген кезде түндүк казы эч бир балыгын качырбастан тута алат. Тагыраак айтканда, профессионал балыкчы. Түндүк казынын ылдамдыгы өтө жогору болуп, 30 метрдик бийиктиктен саатына 120 километрдик ылдамдык менен суунун ичине кире алат. Башкача айтканда, 30 метрдик аралыкта ылдамдыкты саатына 120 километрге чыгара алат. Бул кезде ал секундтун 1/10 бөлүгүндө канаттарын жаап, денесинде жабыштырып алат. Бирок анын дагы да таң калыштуу болгон башка тарабы бар. Адатта саатына 120 километрдик ылдамдык менен учуп келип, сууга сүңгүгөн жандык олуттуу жаракат алат же заматта өлөт. Бирок бул куш жогорку ылдамдык менен сууга сүңгүсө да денеси эч кандай зыян тартпайт. Эмне үчүн? Себеби түндүк казы учуп келип сууга башы менен кирип аткан көз ирмемде заматта баш териси менен сөөгүнүн ортосунда жайгашкан коопсуздук аба баштыкчалары ишке кирет да, натыйжада денеси зыянга учурабай калат. Кудум машинанын коопсуздук аба баштыкчасы катуу урулган кезде заматта иштегендей эле ыкмада. Башка куштардын көздөрү көбүнесе башынын оң жана сол тарабында жайгашса, бул каздын көздөрү башынын бет маңдайкы тарабында жайгашкан. Тагыраак айтканда, монокулярдык көрүү системасына ээ. Бул анын олжосун дагы да жеңил, көлөмдүү так көрө алуусуна жардам берет. Суунун астында да узун болгон денесинин түзүлүшү жана жалпак буттарынын жардамы менен мыкты сүзө алат түндүк казы. Ал 20 метр тереңдикке чейин сүңгүп, саатына 50 километрдик ылдамдыкта сүзө алат. Башка канаттуулардай болуп, тумшугунда дем алуу тешикчелери жок. Ошондуктан тумшугу, башкача айтканда, оозу менен дем алат. Бул болсо, алардын суунун астында 1 мүнөткө чейин дем албай, сүңгүп жүрө алуусу үчүн шарт түзөт. Акыл калчап, ой жүгүртө турган болсок, бул куш дал ушул деңиз бетинде жашоо үчүн, балык уулоо үчүн ылайыктуу өзгөчөлүктө жаратылган. Ал өзүнүн жашоосун уланта алуусу үчүн ага бүткүл шарттар берилиптир. Анын бул таң калыштуу өзгөчөлүктөрүнө карап туруп, суроо туулат. Түндүк казына мындай аң уулоочулукту ким үйрөттү? Балыкчылык илимин кайдан окуду? Ал бул ылдамдыкка кантип жетти? Же болбосо анын башы кантип соккуга туруштук бере ала тургандай абалда жаралып калган? Деги эле анын жаратуучусу, устасы ким? Көр табият ага бул жөндөмдү кылымда да бере албайт. Өзүнөн өзү болуп калды деген теорияда дал келбейт. Себеби жетишкен технология менен да мындай керемет канаттууну жаратуу мүмкүн эмес болуп турган кезде кантип өзүнөн өзү болуп калсын? Ар бир сүрөт өзүнүн сүрөтчүсүн кабарлагандай, ар бир китеп өзүнүн жазуучусун билдирет. Ошол сыяктуу эле бул макулукта өзүнүн өзгөчөлүктөрү менен жаратуучусун таанытууда. Ал чебер, даанышман, мээримдүү болгон Аллах Таала. Ага бир гана чексиз чебер, чексиз мээримдүү, чексиз илимдин ээси болгон, чексиз даанышман болгон Аллах гана бул өзгөчөлүктү ырыоолой алат. Деңизди, сууну да, түндүк казды да жараткан бир Аллах. Себеби булар бири-бирине ылайык келип, бири-бири менен тил табыша алууда. Ушунча нерсени айтып убара болбой, ыйык Курандын бир аятына эле кулак салалы. Ал бардык нерселерди сонун кылып жараткан. Курандын Рысөлөй Нур аттуу тафсиринен алынды. Бейиш нуру.